Экинчи суроо, эми өзүм жөнүндө мурун айтчу нерселер, эми айтпасам болбойт экен. Бул кызматка келгенден кийин баардыгы билиш керек менин басканымы, жүргөнүмү, эмне кылганымды, баарын тең. Мен эми эртең менен 7:30 ишке кетем. Илгери чарбада иштеп жүрүп, совхоздун колхоздун башкармасы болуп жүрүп көнгөнмүн илгертен эле. Анан иштен кеч кайтам. Биринчи барганда ошол аппарат келгичекти өзүм менен иштейм, бир саат китеп окуйм, даярданам. Эртең менен 7:30дан баштап 8:30га чейин, анан аппараттан ишти баштайм. Кечиндеси дагы кетип атканда бир сыйра маалыматтар алам дагы, алып үйгө келем, анан үйдө да иштейм. Эми азыр үй бүлөгө деле убакыт жок, ачык айтканда. Анан ойлонгон да жокмун, ишенсең, мынакей, ишенсең, үй бүлөм ойлонуп, анан эмне болуп атат деген, ачык айтканда, ой дагы жок. Алар өзү менен өзү, анан салам алейкум, келдим, кеттим, ушул болуп калды азыр. Үйгө келип, эртең менен неме кылам, тамак ашам, кечин тамак ашам, ушу. Анан эми жакшы жамандыктарга көп катташчумун, ага деле барбай калдым, эч жака чыкпай калдым. Азыр жумуш, иш, башка эч нерсе жок, ушу.